Өмүрбек Бабанов күнөөм жок, Кыргызстанга кайтам. Бабановдун өкүлдөрү менен адвокаты Бишкекте маалымат жыйын курду. Өмүрбек Бабанов эл менен мамлекет алдында күнөөсү жок экенин жана Кыргызстанга жакынкы аралыкта баары бир кайтаарын билдирди. Бул тууралуу саясатчынын өкүлү Ислам Каргабаев маалымат жыйын учурунда билдирди. Ал учурда чет өлкөдө жүргөн Бабанов менен сүйлөшкөнүн айтты. Мен аны менен сүйлөштүм. Ал өзүнүн милдеттерин мамлекет жана эл алдында аткарганын, ошондой эле өлкөгө кайтаарын айтты. Биз анын чечимин колдойбуз. Кылмыш иши президент Алмазбек Атамбаев, УКМКнын башчысы Абдир Сегизбаев жана башка прокурор Индира Жолдубаеванын мезгилинде саясий көз караштардын негизинде козголгон, деди ал. Ал эми Бабановдун адвокаты Амантур Абдрахманов жүргүзүлгөн экспертизалар саясатчынын күнөөсү жоктугун далилдегенин белгиледи. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине биринчи экспертизанын жыйынтыгын төгүндөгөн 4 экспертизанын жыйынтыгын бергенбиз. Бирок тергөө аны эске алуудан баш тартты. УКМК менен биз тараптан жүргүзүлгөн экспертизанын ортосунда карама-каршылык байкалгандыктан кошумча экспертиза жүргүзүүнү дагы сунуштаганбыз, деди адвокат. Амантуров УКМКга Бабановго карата козголгон кылмыш ишти кыскартуу боюнча өтүнүчүн дагы жибергенин кошумчалады. УКМКнын маалымдашынча Бабановго карата 2 кылмыш иши козголгон. Алардын биринде Ош шаарынын Амир Тимур Кечи районунда айткан чагымчыл сөздөрү боюнча, экинчисинде бийликти күч менен басып алуу, массалык башаламандык уюштурууга айыпталган болчу. Белгилей кетсек, башкы прокуратура Өмүрбек Бабановго карата конституциялык түзүлүштү күчкө салып өзгөртүүгө чакырык жасады жана улуттук, расалык, диний же регион аралык кастыкты козутту деген кине менен 2017-жылы 4-ноябрда кылмыш ишин козгогон. Ал эми 2018-жылы сентябрда улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети мурдагы депутат Өмүрбек Бабановго карата бийликти күч менен басып алуу, массалык башаламандык уюштуруу боюнча козголгон кылмыш ишинин тергөө процесси токтотулганын билдирген. Булак Спутник KG. Во-первых, мы выражаем вам благодарность за то, что вы сегодня пришли на пресс-конференцию. Основная тема нашей пресс-конференции – это возвращение Өмүрбека Бабанова в Кыргызстан. Эта тема уже в течение недели широко обсуждается в средствах массовой информации, в социальных сетях, высказываются разные мнения. И надо сказать, что на эту тему откликнулись даже представители Государственного комитета национальной безопасности. В частности, они выступили с таким заявлением, что если Өмүрбек Бабанов приедет в Кыргызстан, то будет привлечен к ответственности по закону. Вот буквально вчера на эту тему мы разговаривали с Өмүрбеком Токтогуловым. И Өмүрбек Токтогулов сказал следующее буквально и просил вам вот это передать. Первое. Өмүрбек Токтогулович все свои обязательства, которые он на себя принимал, полностью выполнил. Он не виноват в Кыргызстане ни перед народом, ни перед государством, ни перед властью. И поэтому в ближайшее время в обязательном порядке, какой бы расклад ни был, он приедет. Он просил это буквально передать вот это. Что и мы делаем. Мы по этому вопросу полностью поддерживаем Өмүрбека Токтогуловича. Считаем, что уголовное дело, которое в его отношении возбуждалось, является чисто политическим. И для того, чтобы говорить вот так, у нас есть все полные основания. Вот. Как вам известно, уголовное дело в отношении Өмүрбека Бабанова возбуждалось в период прежней власти. На тот период президентом был во власти был экс-президент Алмазбек Атамбаев, ГКМБ был Адиль Сегизбаев, генеральным прокурором была Индира Жолдубаева. Со стороны ГКМБ, по запросу ГКМБ, была проведена экспертиза его выступления. Он выступал 28 сентября 2017 года в селе Онадыр. Это микрорайон Акемир, по-моему, города Ош. И вот по его выступлению провели экспертизу. И эксперты якобы дали такое заключение, что в его речи содержатся признаки, направленные на возбуждение межнациональной розни, направленные на насильственный захват власти, свержение конституционного строя. Вот. По этим основаниям 4 ноября 2017 года Индира Жолдубаева, как генеральный прокурор, возбудила уголовное дело. И это уголовное дело по настоящее время находится в ГКМБ.
Почему мы считаем, что это дело политическое? Ну, мы в первую очередь исходим из того, как экс-президент Алмазбек Атамбаев во время предвыборной кампании выступал против Эмирбека Бабанова. Вы все являетесь свидетелем этого, насколько он эмоционально, насколько он против него выступал. Уже тогда было ясно, что что-то появится, и появилось вот это уголовное дело на голом месте. Я как представитель Эмирбека Токтогуловича тесно работаю с адвокатами, защищающими интересы Эмирбека Токтогуловича по уголовному делу. Кроме этого, я сам являюсь практикующим юристом, у меня стаж работы более 30 лет. И я могу сказать, как юрист, как представитель, что в действиях Эмирбека Токтогуловича нет никакого состава преступления. И я знаю, что адвокаты, вот есть одно заключение экспертов, которое проведено со стороны по запросу ГКНБ, и есть 4 экспертизы по этому же вопросу, которое проведено по запросу адвокатов Эмирбека Токтогуловича. И все 4 экспертизы, независимо друг от друга, дают заключение, что в речи Эмирбека Токтогуловича нет никаких признаков, которые были бы направлены на возбуждение национальной розни, которые были направлены на изменение конституционного строя, на насильственный захват власти. Ну, подробности этого уголовного дела и вообще какие экспертизы были проведены, я думаю, полную информацию даст адвокат Эмирбека Токтогуловича. Я просто хочу остановиться на одной экспертизе. Я хочу объяснить, почему именно на этой экспертизе я хочу остановиться. Дело в том, что одна из этих экспертиз проведена в Российской Федерации, специализированной организации. Это Российская федеральная, как там называется, Российский федеральный центр судебной экспертизы при Министерстве юстиции Российской Федерации. То есть это государственное специализированное экспертное учреждение, которое независимо ни от кого, ни от нашей власти. К этому экспертному учреждению Эмирбек Токтогулович никакого отношения не имеет. Это государственное специализированное учреждение. Вы сами знаете, что Российская Федерация, субъектный состав Российской Федерации, это многонациональное государство. И вопросы экстремизма, национальной вражды там тоже остро стоит. И там этому вопросу уделяется повышенное внимание. Поэтому там в этом экспертном учреждении имеются высококвалифицированные эксперты, которые именно специализируются по этим вопросам. По вопросам экстремизма, по вопросам национальной, расовой вражды. И вот эти экспертизы, на исследование вот этой экспертизы было предоставлено полное выступление Эмирбека Токтогуловича. Эксперты исследовали с точки зрения психологии, с точки зрения лингвистических исследований сделали и пришли к выводу, что в речи Эмирбека Токтогуловича нет никаких признаков, направленных на возбуждение межнациональной розни. Нет никаких признаков, которые бы указывали, что он людей агитирует на изменение конституционного строя насильственным путем или каким-либо иным путем. Наоборот, это была материал, это в этом заключении указано. Это речь, агитационная речь кандидата в президенты, которая наоборот призывает народ к объединению. Он говорит, в этой речи он говорит, что у нас Кыргызстан многонациональное государство. И не должно быть различий ни перед кыргызами, ни перед узбеками, ни перед русскими, что мы единый народ Кыргызстана. При этом в своей речи он призывает тех же работников правоохранительных органов исполнять свои обязательства на основании закона, защищать интересы этих граждан. Мы считаем, что
мнение вот такой авторитетной экспертной организации. Кстати, я хочу подчеркнуть, что вот такое специализированное экспертное учреждение имеется только, вот, если в пределах постсоветского государства, имеется только в Российской Федерации. В Центральной Азии такого экспертного учреждения нет. В Кыргызстане тем более. Да, Кыргызстан располагает, есть высококвалифицированные лингвисты, есть и психологи, и социологи, которые, кстати, тоже принимали проведение экспертизы по запросу адвоката, и которые свое слово на этой пресс-конференции тоже скажут. Но я как раз ваше внимание уделяю на то обстоятельство, что эта экспертиза проведена на нейтральной территории. Вот. У меня коротко все. Ну, айтсам болот. Ну, экспертиза боюнча айтайын. Эми кыскача айтсам, бул экспертизаны биз кыскача айтып кетейин. Эми баягы эми биз бул ушул жуманын ичинде Өмүрбек Токтогулович Кыргызстанга келет деп социалдык тармактарда массалык маалымат каражаттарда көп айтылып атат. Бул суроо боюнча улуттук комитеттин дагы өкүлдөрү айтып кетти. Эгерде Өмүрбек Бабанов Кыргызстанга келсе, закон түрүндө жоопко тартылат деп. Биз бул маселе боюнча көчө Өмүрбек Токтогулович менен сүйлөштүк. Өмүрбек Токтогулович бизге айтты: мен өзүмдүн милдеттемелерин толук аткардым. Мен эл алдында дагы, мамлекеттин алдында дагы, бийликтин алдында дагы эч кандай күнөөм жок. Кандай болсо дагы мен Кыргызстанга келем деп. Биз Өмүрбек Токтогуловичту толук колдойбуз. Биздин оюбуз боюнча баарыңар эле билет болушуңар керек. Бул Өмүрбек Токтогуловичтун үстүнөн козголгон иш саясий болуп эсептелет. Бул иш мурунку бийлик убагында козголгон. Ал убакта президент Алмазбек Атамбаев болчу. ГКНБнын жетекчиси болуп Адил Сегизбаев болуп турган убакта генералдык прокурор болуп Индира Жолдубаева болчу. Ошол убакта Индира ГКНБнын экспертиза өткөзгөн. Ошол экспертизанын жыйынтыгын корутундун негизинде Индира Жолдубаева иш козгогон. Биз адвокаттар мындан сырткары өздөрү адвокаттардын суроосу боюнча дагы 4 экспертиза өткөрүлдү. 3-өө Кыргызстанда өткөрүлдү, бирөө Россия Федерациясында өткөрүлдү. Ушул экспертиза мен силердин көңүлүңөрдү именно ошол Россия Федерациясында өткөргөн экспертизага көңүлүңөрдү бургум келет. Анткени бул нейтралдык мамлекетте өткөрүлүп атат. Мамлекеттик атайын адистиштирилген эксперттик мекемеде өткөрүлүп атат. Бул экспертизага биз толук Өмүрбек Токтогуловичтун сүйлөгөн сөзүн бергенбиз. 28 сентябрда Унадырда сүйлөгөн сөзүн эксперттер карап чыгып, психологиялык экспертиза болгон, лингвистикалык экспертиза болгон. Ошо экспертизанын жыйынтыгы мындай болуп атат. Өмүрбек Токтогуловичтун сүйлөгөн сөзүндө эч кандай баягы улуттук жана кузутууга карата болгон сөздөр жок деп чыгып атат. Анын сөзүндө эч кандай бийликти алмаштырууга карата байланган сөздөр дагы жок деп чыгып атат. Тескерисинче анын сөзүндө улуттар биримдигиге арналган сөздөр бар деп айтылып атат. Ушунун негизинде биз адвокаттар ГКНБга кайрылышкан. Ошо 4 экспертизанын негизинде кайрылышкан. Ишти кыскартуу жөнүндө. Бирок ГКНБ азырынча ал ишти кыскарта элек. Вот. Эми бул кылмыш иш боюнча
толук маалыматты адвокат бере алат деп ойлойм, эксперттер берет. Булган кандай экспертиза кандай жүргүзүлгөн боюнча меники кыскача ушу.